Себеби болчу, агай иштей турат. Аталар амансыздарбы, көргөндө жүрөк сүрдөнгөн. Таң менен туруп намазга, аялам менен үндөшкөн. Мекенге кызмат аткарып, мээнетин арнап күн кечкен. Алгач амандаш улуулар менен деп карачы тарбия берип үйрөткөн. Анда сиздердин салган жол менен амандашып алайын. Ассаламу алейкум, аталар, жакшы бекен маанайың? Алакан чаап койсоңор, бүгүн аталардан ак батасын алайын. Ак бата менен ачылган менин даң алгачкы бакты таалайым. Анда силердин салган жол менен жалпы келген эл менен амандашып алайын. Мынаң аксакалы жайкалган, Ала тоодой заңкайган аталар амансыздарбы? Маңдайынан куттанган, бейиштин жыты жыттанган апалар амансыздарбы? Колунан намыс түшпөгөн, эл жериң үчүн иштеген байкелер амансыздарбы? Кери маралдай керилген, келини мыкты дедирген жеңелер амансыздарбы? Оюндан башка билбеген, ойлонуп күн түн жүрбөгөн бөбөктөр амансыздарбы? Келтирейин ырымдын эмес осонун өңүтүн, 95% баш кийимчен келген калкымды бүгүн биринчи жолу көрүшөм. Так ушул баш кийимчен адамдар бүгүн атанын наркың үчүн чогулду. Аталардын керемет баркың үчүн чогулду. Мисалга боң алдыда турган карачы элечекчен апалар, аркадан орто жактан олтурган тебетейчен аталар, ак калпагын кийинген төр жактагы агалар, баш кийимсиз отурган ал эми балкон жакта балалар, сиздердин аркыңардан айланып ырдай турган бала бар. Тагылайын, аталар, сиздерди көргөн кезимде карачы дем менен балаң басышат. Энелердин күнү деп, айымдардын күнү деп апаларын келечегин кийишип майрамга көп-көп катышат. Ар дайым аталар үйдө көп калып ак батасын чачышат. Байкуш биздин аталар башына жүн чыкканы, аталардын майрамын эй бүгүн биринчи тойлоп жатышат. Ал эмиң аталар деген керемет, билесиздерби ааламда канча кенен сөз, ата журт деген терең сөз. Ар кимге бакыт эмеспи мынаң атанын уулу деген сөз. Алмашпас алмаз алтынга, ар бириң асыл жансың да, ак батаңар турат аталар биз жеткен жеңиш артында. Жакшылык менен жанашсам, буюрса жалпыңды оозго каратсам, силердин уулуң эмесмин, сиздерди жерге каратсам. Андыктан аталар аман болгула, ар дайым ырдайм кубанып, сиздерди көргөн кезимде намысың кетет чыңалып. Ар дайым аталар эң аман болгулаң, ушинтип төрүмдүн көркүн чыгарып. Батасы журтту байыткан, абал таңгыр кыз атасы атырылган арыстан. Ер Манас менен түбөлүк биз эл болуп келдик тарыхтан. Аталар эмей ким өзү ай жылдыз менен жарышкан. Де кылымдын кыйырларына кыргыздын туусун сайышкан. Аталар эмей ким өзү ар намысын чын эле аяламга жайышкан. Бул жерге кыргыздын уулу келиптир, жүрөгү бүткөн намыстан. Замандын аталары аманбы, ошо заңгар жолун чабышкан. Оң ата деген асқар тоо, қалқалай текен барысын, будактай таза сактаган эл журтунун намысын. Атадан батаң албаган ал качан адам болуп жарысын? Ата бул элдин тиреги, эне бул үйдүн жүрөгү. Эне барда ар дайым эр жигиттердин эл менен элжирейт экен тилеги. Абалтан бери кыргыздар эне атасын бөлбөгөн, жакшылыкты жайлашып жан дүйнөсү деген. Айымдар болсо бир кезде жоо сайышып эр менен эл четинде жүрүшүп, элдер менен карачы жакшылыктарын сүйүшүп, канатындай бир куштун катарлаш канат какчы эле. Кайсыл кезде кыргыздар ата энесин бөлүшүп, майрам кылып жатчу эле. Антсе да бүгүнкү доордун талабы өзгөрүп бара жаткан кез, адамзаттын абалы. Аталар менен ар дайым сакталган кыргыз абалы. Башыңдагы калпагы энелердин белеги, калпак кийген жигиттин калкына тиет кереги. Тебетейин семселткен карыясы дагы бар, агып жаткан оозунан дарыясы дагы бар. Бакайдай болгон карынын баарына болсун таанымал, карысы бар кыргыздын качантан бери багы бар. Ата деген туу экен желбиреп турган балдарга, Кудай өзү буйруса, ар бир кыргыз жигити келсе деймин жардамга. Эгемен Кыргызстанды мына кутулдуруп алганга. Бүгүнкү кезде кыргыздар жөн эле күлүп жүрөбүз, арзан арзан дүйнөдө азаптуу өмүр сүрөбүз. Кудай андайдан алыс бололу, айтылып турсун ар дайым Айкөл Манастын жомогу. Жүрөгүбүздү сактайлы, ар бир кыргыз оболу. Ар кыргыз таза болбосо, колубуз таза болобу? Ошого атанын жолун жалгаган, абалкы жолдон тайбаган, ийгиликтердин баарысын келечек муунга арнаган. Түйшүктүн өзү тартышып, келечек муунду жаркытып, кылымдардан кылымга бабанын наркын айтышып, ушул күнгө жетипбиз океан болуп чалкышып. Кудай өзү буйруса, намыстуу болсун деп тилем ар кыргыздын атасы. Көөдөнүбүздөн кетпесин көсөмдүктүн запасы, кылымдардан кылымга кетилбесин эч качан кыргыздын туяк такасы. Аппак болсун ар дайым аталардын жакасы. Омин деп коелу, кылымдардан кылымга жаркый берсин деп тилейм кыргыздын ушул өнөрү. Ар убакта ушундай эгемен Кыргызстанды биз аталардан көрөлү. Кемитибей, ийбей мурасты келечек муунга ар дайым ошо ополко кылып берели. Аталарымдын күнүндө кызыл тиланда сүрүнбө. Куттуктоо айтып кетейин кубанычтуу бүгүндө. Ал адам чындап бактылуу, эгер атасы болсо үйүндө. Ата бул үйдүн тиреги, айбаты бар түрүндө. Атаң бул жөлөк таярың, атаң бул кубат аларың. Алыстан чуркап жөнөйсүң, эгердең атаңдын көрсөң караанын. Үй бүлө жарым балам деп балдардын камдап тамагын, өзү чарчап турса да жарынын ачып кабагын. Жер чукусам да силерди кем кылбай карап багамын деп жүргөн биздин аталар эмгекке таштап кадамын, өткөрдү канча заманын. Жакшысын айтып уулунун, жашырып жүргөн жаманын. Балдарым үчүн аталар отко салып жүрөгүн, чокко салды таманын. Мен аталарыма баш ием, анткени ата көргөн баламын. Ааламдын өзү бүркөлөр, муң чалсаң ата кабагын. Майрамыңыздар кут болсун, алакан менен кабыл ал мендей уулуңар айткан саламын. Жакындан эле билебиз, 8-март болду. Туптуура 7 күндөн соң аталардын майрамы минтип ак калпак элде салт болду. Аял заты негизи аябай назик калк болду. Алтын, күмүш сөйкө деп эркектер үчүн шарт койду. Негизиң эне деп ырлар жазылат, эне деп аалам ачылат. Ал тургай бейиш эненин таманына катылат. Энекем, энекем деген ырчылар ырын ырдаса, алакан турат шатырап. Эне бул үйдүн куту деп, энесиз үйсүз караңгы деп макал менен лакаптар энелер үчүн казылат. А бирок аталарга бул сындуу айтылган нерсе азыраак. Атаңдын оозун урайын, атаңдын башы деп урушат, оозунан оту чачырап. Бирок атада күчтүү эрк болот, ата бул үйгө чеп болот. Жөн турмак белең аталар? Ошонун баарын чогултуп, энеңдиң эле деп коет. Бул жагы болсун тамаша. Айланайын аталар, күн түнүң үйүн ойлогон, күкүктөй уулун колдогон, эй, алакандарын тийгизбей, балапандарын колдогон, баладан арман болбостур атанын жолун жолдогон, күн түнү көзүн илбеген, түйшүктү тартып миңдеген, азыр арада толгон уул кыз бар атасын көзгө илбеген. Адамдын баркын билеби, атанын баркын билбеген. Ошолордун ойлосом, аябай калкым жинденем. Кайран биздин апалар, азыр атаң келсең өлөсүң, атаң алдыгыны көрсөгөр, көргүлүктү көрөсүң дегенде, жүрөк зырп этип, көрө электе эле төбөсүн. Илгерки Эшмамбет атам айткандай, Эшмамбет атам ак таңдай тайлак тайраңдап ээрчип жүргөндө, тайлактын көркүң атаңда, сен делип алыс көрбө кетпегин, сенин да көркүң атаңда. Ийгилик сыры жаткансыйт биз үчүн берген батаңда. Аталар дагы турса экен мына асылдар турган катарда. Карызбыз мына атанын ар бир чачынын агына, аксакалдардын урматтап, биз алдыга жылсак дагы да. Бар болсун кыргыз аталар биздей балдарынын багына. Ахматбек Султан уулу Турат.